Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ тағалаға чексіз мақтаулар болсын. Жаңа қырқы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямға Аллаһтың саламы және салауаттары болсын. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман мұртығандар. Чағылғандың ыстық энергиясы күндің ыстық энергиясынан 5 есе қуаттырақ және ыстығырақ екенін батыс оқымыштылары дәлелдеді. Ошондуктан да чагылган түшкөн жер күйүп күлгө айланат. Илгери өткөн заманда адамдар сапарга чыгышса, эгер бир коркунуч аларды ороп алса, андан кутулуу үчүн бир курбанчылык кылышаар эле жана ал коркунуч алардын башынан көтөрүлөр эле. Биздин заманга чейин болуп өткөн ошондой окуялардын бирине көңүлүңөрдү бурамын. Өздөрүнүн арасынан чыккан аалымдарды сыйлабаган бир коом узак сапарга жолго чыгышты. Алардын падышасы аалымды жолго кереги тиет деп өздөрү менен кошо алып алган эле. Бир убакта асманды ала булут каптады. Бороон чапкын болуп жамгыр төгүп кирди. Анысы аз келгенсеп чагылгандар чартылдап башынын үстүнөн кетпей койду. Падыша бул кыйынчылыктан кантип кутулуу керектигин аалымдан сурады. Ой аалым, өзүң көрүп күбө болуп турган, кадам шилтеп басууга мүмкүнчүлүк бербеген бул кыйынчылыктан кутулуу жолун көрсөт, деди. Аалым эки жакты тигиле карап, аламан топтон өтө алыс эмес нары жактагы дарака көзү түштү да мындай деди. Падышам, адатта мындай кыйынчылыктан курбанчылык чалуу менен кутулууга болот. Аламан топтун ичинде күнөө көрпөндө бар. Ошол пенде бизден бөлүнүп чыксын да ал дарака барып колун тийгизсин. Ошол учурда аны чагылган уруп өлтүрөт да бул азаптан калганыбыз кутулабыз, деди. Падыша жарчыга буйрук берди. Арабыздан күнөөкөр пенде бизден бөлүнүп чыксын да дарака барып колун тийгизип бул азаптан бизди куткарсын, деди. Эч кимдин өлгүсү келген жок, эч ким чыкпады. Ошондо падышанын экинчи буйругу чыкты. Ар бириңер бирден барып, тээ ошол күнөөкөр пендени чагылган урганга чейин даракты кармап келесиңер, деди. Адамдар коркуу менен бир-бирден даракты кармап кайтып жатышты. Бирок эч кимди чагылган урган жок. Дарака колун тийгизбеген бир эле аалым адам калды. Баарынын назары аалымга тигилди. Кээ бирөөлөр аалымга боору оруса, кээ бирөөлөр анын ааламандан тезирээк бөлүнүп чыгуусун каалашты. Ошондо аалым дарака көздөй кадам таштаар экен, көздөрүнөн мөлтүлдөп жаштар куйула баштады. Кетирген майда ката кемчиликтерин моюндады. О ааламдарды жараткан зат, кетирген билип билбей ката кемчиликтеримди кечиргин. Берген өмүрүңө ыраазымын. Мени мусулман абалымда жанымды алгын жана бейиш элдеринин кылууңду суранамын, деди да дарака жакындап колун тийгизди. Көздөрүн жумуп жанын кандай алынуусун билбей каттуу коркту. Ошол учурда асмандан каттуу үн менен чагылган чартылдады. Аалым көздөрүн ачып бурулуп артын караганда аламан топту чагылган уруп баары күйүп күл болгон экен. Бул окуядан алына турган сабак, өзүбүздүн замандаш аалымдарыбызды убагында сыйлап урматтап албасак, ал коом жок болгондой биз да жок болуп кетебиз мүмкүн. Бул сөз атка минер чоңдорубуздан тартып аалымдарга асылган ар бир карапайым калк үчүн тиешелүү. Аалымдардын эти ууланган, аларды кордоп ууга малынып калбайды. Аалымдарыбыздын өзүнө хидаят жана баарына тегиз караганды насип этсин. Амин. Өткөндөгү пайгамбарыбыз өлүм төшөгүндө жаткан адамга кайсы сөздү айтып турууну буйруган деген суроого шахадат келмеси «Ла илаха илляллах»ды айтып турууну буйруган деп биринчилерден болуп жооп бергендер Өмүрбек Мойдунов, Дүйшө Садиллаев, Орозгүл Алтынбек кызы, Динара Турдуматова, Самар Алтынов. Кийинки суроо. Орозо кармаган адам кулакка май же дары тамчылатса, оозу ачылабы? Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.